Арак ичип өлсө, коркунучтуу, туугандар. Бир нерсе деп айтканда да өзүм да корком. Албетте, бул мусулман күнөөкөр, жаназасы окулат, жаназасы окулат. Күйгөн адамдын да жаназасы окулат, арак ичип өлгөндүн жаназасы окулат. Бирок чоң аалымдар ошо арак ичип өлгөндөрдүн же өзүнө өзү кол салгандардын өлүмдөрүнө каарылар, алар катышпасын дейт, жөнөкөй эле адамдар жаназасын окуп койсун дейт. Сууга чөгүп өлсө, бул деле ошондой, сууга чөгүп өлсө, арак ичип же тазабы, кандай болбосун. Эми арагы жок сууга чөгүп өлө турган болсо, арагы жок күйүп өлүп кала турган болсо, пожар болуп кетти тияк бияк, булар шейиттер экен, шейиттер. Шейх Салих Аль-Фаузан, шейх.